Тиле мугалими Ботоева Айзада Туратбековна. Өзгөн району Куршап айылы. Ленин орто мектеби. Кыргыз тили жана окуу 2-класс. Саламатсыңарбы балдар? Күн нурундай жаркырап, биз көңүлдүү, биз куунак. Биздин максат, биздин иш окуп жазып, билим алмак. Балдар, бүгүнкү маанайыңар жакшыбы? Баарыңар билим алууга даярсыңарбы? Анда эмесе баарыбыз сабакка көңүл бурабыз. Биздин тема Ысык көл Кыргызстандын бермети. Сабактын максаттары: жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнүп, ооз-эки кепти колдонуу. Текст аркылуу дүйнө таанымыбызды калыптандырып, байланыштуу кепти өстүрүү. Ысык көлдүн кооздугуна суктанып, аны менен сыймыктанып, ысык көлдү көздүн карегиндей сактоого үйрөнүү. Ысык көл кээде жымжырт, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта кандай жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу мындай жолдош күткөн жокмун. Бул ырды балдар кыргыз элинин улуу акыны Алкул Осмонов жазган. Алкул Осмонов Ысык көл жөнүндө көптөгөн ырларды жазган. Ал ысык көл менен сырдашып, өзүнүн ички сезимин ыр жазгандарда ар дайым эс алып, ысык көлдүн жээгинде көп жүргөн. Келгиле балдар, ысык көл тууралуу Алкул Осмоновдун дагы бир ырын угуп көрөлү. Ысык көл, сени сүйдүм, сени ырдадым. Ырыма өзүң болдуң бел кылганым. Күнүмдүн ичкен суудай берекеси, өзүңдөн бир көйкөлүп ыргалганым. Ысык көл, сен ырыскым, сен жыргалым. Ырыма өзүң болдуң дем кылганым. Өзүнчө урматтуу бир салт экен го, күрпүлдөп көлүк чачып турган багым. Ысык көл, өзүң барда мен да бармын. Сен жарым, керегимне башка жардын. Тагдырдын марттыгына мен ыраазы бар тура. Балдар, биз Ысык көл деген ырды Алкул Осмоновдун өзүнүн айтуусунда угуп алдык. Автордун айтуусунда, балдар, анда эмесе дептерди алып, баарыбыз ачабыз дагы бүгүнкү числону жазабыз. Бүгүн балдар бугу айынын 12-си. Ысык көл Кыргызстандын бермети. Кана числону, теманы туура кылып жазабыз. Сулуу жазууга К тыбышын жазгыла. Андан кийин бир катар К тыбышы катышкан сөздөрдөн жазабыз. Көк, кол, кеч, кенин, камыр, калк, коро, коңгуроо. Баарыбыз жазып алдыкпы? Азаматсыңар. Анда эми китепти ачабыз. Китептин 90-бетин ачкыла. Биринчи көнүгө ырды көркөм окугула. Тилиңерди жатыктыргыла. Кана баарыбыз чогуу окуйлу. Таза болсоң, суудай бол. Баарын жууп кетирген. Бул кимдин ырсаптарынан экен? Токтогул Сатылгановдун. Анда эмесе жууп деген сөзгө көңүл бургула балдар. Типтерибизге жазып алабыз. Жууп. Кана канча тамга канча тыбыш бар? 4 тамга 3 тыбыш бар. Азаматтар, эмне үчүн? Себеби жууп жазылганда 4 тамга жазылат, угулганда 3 тыбыш. У созулма бир эле үндү берет. Азаматсыңар.
Эми жаңы сөздөргө көңүл бургула. Тоо арасында. Расположен среди гор. Узундугу длина, ал эми туурасы ну а ширина. Таза, чистый, тунук, прозрачный, көлдүн айланасы, вокруг озера, 80-ден ашык суу келип кошулат. Свыше 80 рек выпадает. Бирок бир да суу агып чыкпайт, но ни одна не вытекает. Азаматсыңар бул сөздөрдү кайталап дептерлерге жазып алгыла. Эми 3-чү көнүгү сүйлөмдү жазгыла. Көлдүн суусу таза, жылуу, тунук жана туздуу. Азаматтар дептерге жазып алгыла. Эми 4-чү көнүгү көңүл бургула. Чыпалак бала жана Акылай. Чыпалак бала, Акылай, ысык көл кайда жайгашкан? Акылай, ысык көл тоо арасында жайгашкан. Ысык көлдүн суусу кандай? Көлдүн суусу таза, жылуу, тунук жана туздуу. Эми балдар, бул диалог окшоштуруп, 5-чи көнүгүдө өзүбүз үлгү боюнча диалог түзөбүз. Мисалы, Самат менен Алина. Алина, эмне үчүн көлдү ысык көл деп аташкан? Көл кышында тоңбойт, ошондуктан аны ысык көл деп аташкан. Азаматтар, мына ушундай диалогду биз өз алдыбызча түзүп сүйлөшүп көрөбүз. Эми балдар, 6-чы көнүгүгө көңүл бургула. Кыргызстандын бермети. Мен окуп берейин, силер угуп тургула. Ысык көл тоо арасында жайгашкан. Көлдүн суусу таза, жылуу, тунук жана туздуу. Көл кышында тоңбойт, ошондуктан аны эл ысык көл деп аташкан. Көлдүн айланасы кооз, абасы таза, суусу адамга жагымдуу. Ысык көлдүн узундугу 182 километр, ал эми туурасы 60 километр. Ысык көлгө 80-ден ашык агын суу келип кошулат, бирок бир да суу агып чыкпайт. Бул текстти балдар өз алдыбызча 3 жолу окуйбуз. Демек, ысык көл кайда жайгашкан? Ысык көл тоо арасында. Көлдүн суусу кандай? Көлдүн суусу таза, жылуу, тунук жана туздуу. Көл эмне үчүн ысык көл деп аталган? Себеби көл кышында тоңбойт. Ысык көлдүн узундугу канча? 182 километр. Ал эми туурасычы? 60 километр. Ысык көлгө канчадан ашык суу келип кошулат? 80-ден ашык суу келип кошулат. Демек, текст бизге түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Анда эмесе сабакты бышыктайбыз. Кана, демек, ысык көлдүн узундугу канча экен? 182. Туурасы 60 километр. Ысык көлгө канчадан ашык суу келип куят экен? 80-ден ашык суу келип куят экен, Ысык көл кайсыл областта жайгашкан? Ысык көл Кыргызстандын Ысык көл областында түндүгүндө жайгашкан. Азаматтар, балдар, биз бүгүнкү сабакта эмне жөнүндө билип алдык? Ысык көл жөнүндө. Ысык көлдүн суусу кандай? Ысык көлдүн суусу туздуу, жылуу, таза жана тунук. Азаматтар, балдар, анда эмесе үйгө тапшырма. 7-чи көнүгү суроолорго жооп жазгыла. Ошондой эле текстти айтып бергиле. Текстти эмне кылат экенбиз? Өз алдыбызча окуп, түшүнүп, түшүнүгүбүздү айтып беребиз. Ысык көл жөнүндөгү ырды жаттап алабыз. Балдар, сабакка катышканыңарга абдан кубанычтамын. Көрүшкөнчө саламатта калгыла.